Досым еме шу чубага жака биз жөнүндө кандай дейсиң? Эмполор жөнүндө, Азиза Абдырасулу эжебиз жөнүндө кандай деп ойлойсуң эми? Мен эми айтат жанында кандай десем, ушундай эр азаматтар чын эле мындай кыргыздар аз боло алат да, саналуу боло алат. Чубага жакын кылган эң туура нерсе да, биздин кыздардын мына Москвада жүрүп көрүп алат. Бул али жокчулуктан эмеден эмес да, баягы начар жүргөндүгү, машинада клубда жүргөндүгү же тажик менен эме менен башкасы менен айтмак мен бардыгы менен жүргөндүгүчү, бул жокчулуктан эмес, кыргыздардын мындай шүгүр кылыш керек кыргыздарчы, ошо мигранттардын арасынан жашоо шарты иш бар жогу эң жакшы мындай да. Кыргыздар бул дүйнөдө иштейт, сфера обслуживанияда иштейт, жакшы жерлерде жакшы айлыктарда иштешет. Кыргыздардын просто кыздардын мындай жүргөнү көп көрдүм да. А чубагачы ошондой кыздардын ошентип кыз келиндердин бузулуп кетишине жол бербештин бир жолун айтып атат. Кыздарыбызды өзү сактап калайлы депчи, айрым төкпөйлү кыздарыбыздын ак никибиз менен алып жашайлы деп атат. Ошондой кылды на примере показал. Билесиң кандай оор келди ушул кишигечи, ушул үйлөнгөн публичный, бул публичная персона да болчу. А Азиза Абдырасулова ошолго, булар сакындар, буларчы бизге сырттан баягындай кандай десем, ичибизден иритиш үчүн жөнөтүлгөн булар сакындар, маңкурттар да буларчы. Бул МВОшниктер мындай айтайын, буларга ким каяктан жем таштаса ошонун сөзүн сүйлөйт буларчы. Булар элди вообще ичинен ойлобойт. Мисалы мен кандай десем, кыргыз мындай кыргыз катары айтайын, менчи кандай десем, вообще өзүм мындай чубагачынын идеясы, чубагачынын ушул кылган ишин колдойм. Аллах ыраазы болсун, ушул кишинин ырыскысын түгөнгүз кылсын Аллахчы. Амин. Түгөнгүз кылсын. Политиктер жөнүндө сүйлөчү досум. Политиктерден эмнени айтып берем досум? Мен мындай кандай десем, бизде кыргыздарда эски сөз бар го, чымчык сойсо да касап сойсун депчи. Вроде бы биз мына булганып стройкада иштеп жүрөбүз, туурабы, сыртта Москвада, а чаңга ураб буланып кадимки жөнөкөй адам болчу. Бирок мен лично башка бирөө үчүн жооп бербейин, өзүм үчүн жооп берейин. Ладно, мен билген нерсемди сүйлөйүн. Мен мына 2001 жылдан баштап просто мындай менде аналитика пайда болду да, мен государственное муниципальное управление деген специалисти бүткөм да. Мен специалистмин, мындай эле айтайын, окуганда дагы душа окумам. Анан мисалы мына ошол как раз болуптур 2000 жылдан баштап бул жагынанчы 17 жылдын ичиндеги мындай бийликте жүргөн политиктер да, саясатчылар да, аткаминерлерди кыргызча айтканда, ушуларды карап мындай ойлоп түшүнүп кетсең, кимиси эмне кылып атат, кимиси вообще кандай адам, ишенесиң досум? Ушулардын арасынанчы ушу 120 депутатты плюс канча миң чиновниктер бар, а элге таанымалдардын арасынанчы мындай толковый результативныйчи почти жок эсе да, саналуу гана да. Ушунча адамдын сапаты жок да, саны бар, сапаты жок. Анан мисалы азыркы бийлик жөнүндө да, азыркы бийлик реально мисалы кандай десем, бул олигархтардын бийлиги да, президенттин өзү башкаруу олигархтар. Мисалы булар өзүнүн кандай десем, бизнесин коргойт да, в первую очередь элдин кызыкчылыгын эмес, бизнес. Ишенерин болсун, бул политиктерчи өзүнүн бизнесин коргоштон башка эч нерсени кылышпайт. Мындай государственниктер эмес буларчы, булар жалаң частниктер буларчы. Муну честно признавать этип айтыш керек. Мунучу кандай десем, не Мадумаров, Мадумаров деп сайлап атабыз да. Мадумаров конкретно мына кандай десем, ушулардын баягындай бизнес проекттерине ийлешпеген адам да. Мындай урулук акчасы жок адам действительно ушундай да. Бул мисалы кандай десем, эгер мына азыркы чиновниктердин баардыгынын азыр мына турушу, жогорку кеңешин
сот бийлиги, аткаруу бийлиги, ушундагы баягы эски поколениядеги чиновниктер алмашкан сайын кыргыздардачы мындай. Кыргызстанда өзгөрүү болбойт болсун. Ишенебим. Конкретный результативный чиновниктер жок. Мындай согласие жок, өз ара мындай эң мүчтү да билишпейт. Парламентке, парламентке кандай десем. Бир марте өлчүш керек да, ушуну эң кылыш керек. Мамлекеттин башка атыса иллюстрация деген түшүнүк бар да. Иллюстрация деп атайбыз да. Иллюстрация болгондо эмне болот? Мындай бизге бизде чечмелегендечи. Бая бийлик тазаланат да өзүнүн баарында кандай десем, митингдерден тазаланат да. Бийлик же баарында коррупциондук составляющийлерден тазаланат да. Ушул нерсеге иллюстрация да. Бир гана мадумардын духу кетет да. Калган ЖЭБК мындан баштап айыл өкмөтүнө чейинчи духу жетпейт ушул чиновниктердин билиш. Даже өткөндө кандидат президенти болгон Бабанов дагы айтты. Иллюстрация кылган мондайдын кереги жок депчи. Бул значит иллюстрацияны кимдин кылгысы келбейт, билесиңби досум? А? Уурукта илешип, бир жерде бизнес проектке илешкен гана чиновниктер кыла албайт да, духу жетпейт. Потому что бирөөнүн аркасын айтса, өзүнүкү да ачылып калышы мүмкүн да. Ошон үчүн бул как мындай да, эффект домино деп коет го. Бир коррупционер чиновник кыйрадыбы, мындай-мындай жыгытып-жыгытып кете берет баардыгы домино деп коет. Иллюстрация дегенге духу жетпейт. Даже бул сөздүчү мындай баштаганы да духу жетпейт мына чиновниктер айтып атпайбы Жээнбековдон баштап эмеге чейин. Потому что баардыгычы булар вовлеченный да мындай кандай десем булар көп эски политиктер бизнес проекттердин көбүнө илешип калган буларчы типа олигархия болуп калышкан буларчы. Шундай болсо булчу мындай.